2024-жылдын 5-марты, Кыргызстанда Ак калпак майрамы. Ак калпакты кийип, биз Каабаны табаф кылганы кетип атабыз. Бүгүн коштошуу табафын кылабыз. Анан өткөндө биз калпактарыбыз менен келгенде көп арабтар калпак белек кылбайсыңбы деп суранды да. Бүгүн атайын үйдөн белек кылам деп калпак алып келдим эле. Азыр кайсы бир араб сураса, ошого бир калпак, машинамдагы кийип турган калпагым белек кылат экен. Белек кылабыз бүгүн. Алар кичи ажылык кабыл болсун. Рахмат, баарыбызга болсун. Машалла. Эми ушул жерден бир Кыргызстанга дуба салам айтыңыздар. Табаф кылып жүрүп. Амин. Элин журтубузга тынчтык, амандык берсин. Баарыбыздын өмүрлөрүбүзгө, кылабызга баракат берсин. Сапарда жүргөндөрдүн сапарларын бекатар кылып, биздин дагы сапарларыбызды бекатар кылып, эсен аман эл журтубузга жетип барышты насип кылсын. Ким умраларыбыз кабыл болсун. Ушу биздин ушул жака келишибизге себепчи болгон бир туугандарыбыздын, Асылбай акабыздын ден соолуктары жакшы болсун, бир туугандары менен эмне тилеген максаттарына жетип, умраларыбыз баардыгы кабыл болсун, дубаларыбыз кабыл болсун. Машалла, Алла ыраазы болсун. Бисмилля. Мына бүгүн биз ушу эки араб бир тууганыбызга ак калпагыбызды белек кылдык. Эй, жараткан Алла, кулдарга насип кылган экен, силерге насип кылган экен. Алла Таалам буйруган экен, эл буйруган Алла. Буларга насип кылып, буларга бизге мээрин чөгүп, булар дагы тилектерин айтып атканына миң Алла шүгүр, Алла. Аллаху акбар. Рахмат. Мына ушинтип бүгүн 5-март күнү жараткан Аллах Таала насип этип, биз акыркы коштошуу табабын кылдык. Аллахым, өзүң кабыл кыл. Мекенибизге Аллах береке бер. Жетекчилерибизге ыйман бер. Айылдаштарыбызга, кошуналарыбызга тынччылык, ден соолук, күч кубат бер. Ыйман ынсап бер. Бизди кайра кайра ушул ыйык Кабатуллага чакырып, я Раббим, кайра кайра ибадат кылып, дуа кылып кетишибизди насип эт. Дүйнө жүзүндө мусулмандарга биримдик бер, ынтымак бер, жакшылык бер. Дайым өзүң ыраазы болгон жолдо жашашыбызды насип эт. Биздин дуаларыбызды өлгүчө кабыл ал. Ушу Кабатулланы 7 жолу табап кылат. Умрага келгендер, ажыга келгендер дуа кылат. Бул жерде дуалар, ибадаттар сөзсүз кабыл болот. Машалла, мынакей. Баарыңыздарга насип болсун. Каабаны 7 жолу табаф кылгандан кийин Сафа менен Марвадан мына ушинтип 7 жолу чуркашат. Кичи ажылык кылгандар дагы, чоң ажылык кылгандар анан кийин чыгып чач алдырат экен. Машалла. Тарих. Бареке. Ошонун бирөөнү аласыз. Андан кийин жеңишке келе алып барып бериңиз. Машалла. Машалла. Аялдардан сурадык, бирок аялдар баардык ойго келди окшойт. Аялдарга иншалла башка өзгөчө дуа кылабыз. Жеңишке бердизби? Анан Ашырал акеге бериңиз. Ашырал аке. Ашырал аке. Чаткалдын нуру. Машалла. Анан Нурдин Карекеге бериңиз. Нурдин Карекеге бериңиз. Жетиби барына? Нурдин Карекеге алып келип бериңиз. Алла Таала ушул белегиңиздерди сыйлуу кылган болсун, акыретте иншалла шапаатчы кылган болсун. Жерден иншалла чыкканга чейин бир аз истигфар менен чыгабыз, а, иншалла. Мына ушинтип бүгүн 2024 жылдын 6-март күнү Жидда шаарына келдик. Мына ушул жерден, кудай буюрса, Дубайга учабыз. Дубайда бир аз күтүп, андан кийин Бишкекке учабыз. Жидда шаарынын аэропортуна. Дубай конуп атабыз. Намазды окуп, Жидда шаарына келдик. Жидда шаарынын аэропортунда турабыз. Ушул жерден бизге ар бирөөбүзгө 5 литрден замзам берди. Замзамдарды упаковка лап аткан учур. Ар ким өзү үчүн күрөшүп атат. Ошо таразаны салып коеюн. Мына ушинтип биз Жидда шаарынын аэропортунда очередь те турабыз. Регистрациядан өткөндөн кийин, кудай буюрса, Дубайга учабыз. Дубайдан анан Бишкекке. Мына ушинтип биздин 14 күндүк кичи ажылык сапарыбыз өз соңуна жетип, Дубайдын Шаржа аэропортунан Бишкекке жол тарттык. Бисмилла деп. Машалла. Жамаат жайгашып отургандан кийин жөнөдүк Бишкекке карап, бисмилла деп. Жакшы элесизби, Борон эке? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Машалла. Аллага шүгүр, аябай жакшы. Умра сапарыбызды аяктап, мекенибизге жол тарттык, кудай кааласа. Самолетубуз учкан жатат азыр. Машалла. Шаржа шаарынан Бишкекке 6 саат учат экенбиз. Алла насип кылып, аман эсен конуп алайлы, Алла колдоп. Ассаламу алейкум, көкөмдөштөр. Рахмат. Рашид, Чыга бериңиздер, чыга бериңиздер. Кош келдиңер Кыргызстанга. Биздин жаамат кичи ажылыктан Бишкекке келип кондук. Аксакалдар биздин ажы башыбызга бир дуа берип, ушул жерден жакшы дуа менен коштошойлу деп турабыз. Бизди насип буйруп, ушуга жөнөткөн экен. Мына аман эсен барып келдик жамаатыбыз менен. Ичиңде нарың болсо, жер жүгүң жерде калбайт дегендей, мына Медет өзү барып алып келди арабызда. Бул үч төрт мәрте барып акча алып калган экен. Баардык жерде дуа кыла турган жерде дуа кылдырып, амал кыла турган жерде амал кылдырып, баардыгынын ниетин, амалдарын толук аткарып келдик деген ниеттебиз, кудай кааласа. Ушуга миң калла шүгүр эли жерибизге. Ушу Медетке дагы кудайым. Дагы илимдерди ашыра бере берсин. Эли жерибизге тынччылык берсин, токчулук берсин. Баардыгыбызга аман эсен үйлөрүбүзгө жетип алып, ошол жактан алып келген дубаларыбызды үй бүлөлөрүбүзгө, кол коңшуларыбызга, эл журтубузга тарата турган болоюк. Аман эсен жетип, ушу тилектерибизди кабыл кылып, мурадыбызды асыл кылсын Кудайым. Аллаху акбар. Рахмат, Алла ыраазы болсун, туугандар. Силердин ушу берген ихсандарыңар, ушу баардыгы умрага жолдомо бергендериңерге не дейт элек? Баскан жолуңар байсалдуу болсун. Отурган ордуңар ордолуу шаар болсун. Келегегиң тең болсун, ай күн менен тең болсун. Ороң кыйлуу болсун, өмүрүң сыйлуу болсун. Өчпөй жансын чырагың, аксын өмүр булагың. Ачык болсун көңүлүң, узак болсун өмүрүң. Бизге бир дада кылган болсоң, сага Кудай миң дада кылсын. Аллаху акбар. Асыл экеге, Каныбек экеге рахмат. Окшогон сооптарды көп кыла бер.